Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Манас району, Семетей айылынын тургундары. Туугандар, Семетейдеги ушул этаж домду билесиздер барыңыздар. Бул Токтогул базар жакта этаж домдор ушул жакта жайгашканчы. Анан ушул жерде бир комнаталуу квартира сатыкка чыгып атат. Экинчи подъездинде да, биринчи этаж, экинчи подъездде, биринчи этажда, туугандар. Бир комнаталуу. Бул жака кириштин жолдорун билесиздер. Бул эки жак менен кирсе болот бул жака. Анан артынан да көрсөтүп беребиз негизи. Артынан да эшик кылып, эшик чыгарып, жол жак беттенчи бизнес кылсаңыздар да болот экен да. Аптека ачасыздарбы, зубной ачасыздарбы, ушул баардыгына ылайыктуу экен. Бул жерде кудук суу бар экен, үйдүн чыкканда эле үйдүн түбүндө мына суу бар экен. Ошол жагы жакшы экен да. Жүрүңүздөр, эми ичине кирип көрсөтүп берейин. Мына түп түз киргенде эле биринчи эле этажда, түп түз киргенде эле мына ушул бир комнаталуу квартира сатыкка чыгып атат. Печкасы бар экен бул жерде. Бир комнатаны Ташкент кылат да, жаксаңыздар. Жанагындай калың коврик бар го, чыгып отур ошол, ошону төшөп коюптур бул жерге. Жумшак, жылуу. Бул комнатага кирсек, ушундай чакан неме экен, кухня чакан. Анан чоң айнек турат. Бул жакта наркы бетте карап отура бересиздер. Көчөнү, трассаны. Муну эми пластик кылып, өзүңүздөр сатып алгандан кийин өзүңүздөр ремонт кылып койсоңуздар болот. Негизи бул жак азыр салкын экен да, өтө өтө салкын. Анткени бул жакта экинчи кабатта адамдар жашайт, бир талай неме да. Кыш кызын жылуу дегендей. Бул жака кирсек, ушундай өзүнчө чоң комнатасы бул. Анан бул жерде балкон болгон, балконду мындай эле ачып салган экен, бир эле неме кылып. Бул жерден эшик чыгарып алып туруп, ушул жактан ход кылсаңыздар болот экен. Бизнеске азыр ошол жактан айланып көрсөтүп беребиз. Ошондой варианттар бар экен да, туугандар. Ну, жакшы буюрса, бир комнаталуу. Эми азыр баасын сурайбыз, баасын канча дейт болду экен. Мүмкүн, келишим баа да коебу бул жак кожоюн да. Негизи келишим баалар болуп атат го көбүнчө. Клиенттер менен эле сүйлөшөбүз деп. Мына, туугандар, жол жак бетке чыктык буюрса. Бул жер мектеп, бияк бети Токтогул базар, бул жагы жанагы кире турган жагы. Анан бул мынакей арты, мобу подъезд мынакей. Ушул жерден эшик чыгарып алсаңыздар болот, бизнес кылсаңыздар болот да негизичи. Анан айыл өкмөттөн уруксат сурап, ушундай деле кылып алсаңыздар болчудай да. Эми айыл өкмөттүн уруксаты менен болсо керек бул. Мүмкүн, бирдекеде иштесеңиздер, студия кылып алсаңыздар эле болот экен ичин. Негизи баардык жагы вариант экен. Кожоюндан эми сурадым, эми жакшылап туруп, анан келишим ба дейт. Келишим баалар болуп атат го негизи. Жаман көрбөңүздөр, эми өзүңүздөр кызыксаңыздар, ушул экранда номерге байланышып, баасын тактаңыздар, баасын келишиңиздер. Анткени бул жердин участогу ушул жакка чейин болушу мүмкүн, мен точно билбейм эми. Айыл өкмөт чечип берет. Ушу неме сурап туруп, эшик ачып алсаңыздар болот экен бул жерде. Мекен жайы Талас областы, Манас району, Семетейдеги центрде да.